Ассалам алейкум, урматтуу туугандар, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары, Адилеттүү жарандар каналынын көрүүчүлөрү, подписчиктери, кесиптери. Мына көрүп атабыз, бул могул жерде, билесиңер, остановка бар эле, пирожки сирожки саткан, там газ, вода, мороженое саткан жер бар эле. Канча жылдан бери алдыра албай жүрөт элек. Азыр өтүп кетип атсам, бузуп атыптыр. Эми эмне үчүн бузуп атат, билбейм. Ушунча буздура албадык эле. Бул эмне себептен бузуп атат? Ошол бизи сөзүбүз жеттиби буга же буну бузуп туруп башка нерсе курабы, билбейм. Ошого эртең бүрсү мэрияда КУМСтан кирип сурайбыз, эмне максатта бузду экен. Бузуп, толугу менен газон кылып, дарактарды отургузуп койсо, аябай сонун иш болот. А эгерде дагы бир какой-то комок самок курабыз десе, аны курдурбаш керекпиз да, себеби бар жок эле базар болуп кетти. Бул репортажды аягына чыгабыз, күтүп карап тургула.